Бұл ден сөзсіз әлі жоғылық ұрын өлі үйге намаз оқып отырып қалай емес та. Енді 10 жылын бұрын мен кемелім, мен түшініп тұрым қандай елі дегенде, мен шындығында қорқып кетем. Мен ешбір жамаатқа қошылған емес, мен қошылбаймын. Қырдал, абдан ор мұсылмандарда таянем бағып чоң ойтып қойдан, ешке шығар жүмесіле. Саясаттың түйісін ғайын қылыш тұрғайлы дедім. Да? Саясатқа барайын дегенде ойым жоқ, досты, душманды біліп алайын деп ойлаймын. Шайлы олардың алдында, ауа жақсы бағамдадыңыз, ошол жолдошум чоң саясатқа аралашып жүрген учурда ушундай жагдайларга күбө болгон учурларым бар. Мен бир кийимди 10 жыл кийип жүрө беришим мүмкүн. 4 алма алып барып коем, 4 шоколад алып барып коем, үчөө силердики, бирөө меники дейм. Убакыт бардык нерсени айыктырат дейт, бирок убакыт өткөн сайын кусалык күчөйт. Айжанайым, мына сиздин оймок арт деп аталган студияңызда отурабыз. Мен чынында биринчи жолу келишип, бирок жакты, аурасы киргенде эле тазалыгы, бардыгы төп келишкен экен, өзүңүзгө окшоп. Анан бул студияны ачуу идеясы негизи кимге таандык дегеним, сиз өзүңүз дизайнер болбосоңуз, бул жумушту баштап кетүү үчүн сиз менимче мындай бир чети тобокелчилдикке деле барсаңыз керек. Биз 2013-тен бери кийим көргөзмөлөрүн уюштуруп жүрдүк. Мен башында кесипкөй дизайнерлерди чакырып, ошолорго кийимдерди жасатып, анан ошол көргөзмөгө келген адамдар ушул кийимдерди каяктан алсак болот, бир дареги болсо жакшы болот эле деген сунуштар негизинде ойлонуп жүрүп, анан бир студия ачып коелу. Ошол жерге көргөзүлгөн кийимдер турсун, сатып албаган болсо да, ошол дизайнерлердин эмгегин көрүп, биздин улуттук деген кийимдер кандай экен, кийсек болот бекен деген бир идея пайда болуп, анан ушул нерсени ачып койгонбуз. Негизи сиз карьераңызды баягы кинодо, театрда, актриса катары баштагансыз да. Анан азыр эми башка багытыңызды өзгөртүп, таптакыр алыстап кеттиңиз. Бирок өткөн күнгө мындай саресеп салып, азыр ойлоносузбу? Эмне жөнүндө дегеним? Мисалы, мүмкүн сиз абдан популярдуу ошол эле учурда суроо талап жогору болгон жана эң көп калемакы төлөнгөн актриса болмок чыгарсыз. Мен бир 10 жылдын тегерегинде ушул динге жаңы келүү эмес, кайтып келдим деп коет экен. Анткени биз баарыбыз мусулман деп айтат эмеспизби? Бир гана ошол мусулманмын деген адамдар кандайдыр бир деңгээлде кээ бирлер тереңирээк изилдейт экен, кээ бирлер үстүртөн мен мусулманмын, жүрөгүмдө Кудай жашайт деп жашайт экен. Мен тереңирээк изилдегендердин катарына кирдим окшойт. Ушул нерсеге абдан кубанам, мага көп суроо беришет. Жашоодо эми мен 40 чыгайын деп калдым. Ушуга чейин эмне жасаган эмгегиңе өзүңдү сыйлайсың дегенде мен айтам, ошол динге кайтып келгениме, анан бир 3 бала төрөп алганыма, тобокелчиликке салып, ден соолуктун бир кемчиликтерине карабай. Өкүнүү деген болбойт, эмнеге дегенде, тагдыр деген маселеси бар дегенде, бул башыңа, маңдайга эмне жазганды ошол нерсени көрөсүң. Анын үстүнөн мен ошол искусство чөйрөсүнө барып, эмне деген ошол театр корифейлердин жанында жүрдүк, чоң жаргылчакка түштүк. Жашоонун мындай ысык суугун эрте көрдүк, эрте быштык ар кандай сөзгө, ар кандай сыноолорго 18 жашымда барыптырмын. Ошо эрте быштык, мен бул нерсени ушул жараткан мени бир чоң нерсеге дайындап, бир сыноодон өткөргөндөй кабыл алам азыр. А эгерде азыр жолдошуңуз жаныңызда болсо, мүмкүн ушул актрисалык карьераңызды улантат белеңиз? Жолдошум биринчилерден болуп ушул жаңы балам төрөлгөндө сахнасыз сага болбойт экен үйдө отурган деп жумушка чыгарып койгон, бирок ушул кыргыз аялзатынын өзүнүн бир дээринде болот окшойт. Күйүүгө тийгенге чейин мен үчүн сахнага чыгуу мындай бир кубаныч алып келчү, рахат алып келчү, анан күйүүгө тийгенден кийин өзүң тартынып, өзүңдүн бир адамга таандык экениңди сезгенден кийин бул нерсе кыйыныраак болуп калат экен. Балким батышта, балким ошол эле жакынкы Орусияда бул закон ченемдүү көрүнүшү мүмкүн, бирок биз үчүн бул кичине кополураак көрүнүш болуп калат экен. Ошон үчүн билбейм эми, аны андай болсо, мындай болсо деп көп нерсени айтсак болот, бирок мен азыркы турган абалыма Кудайга шүгүр дейм. Негизи мен сиздин бир маегиңизден угуп калдым.
өзіңіз ұмдай тарихи фильмдерді көргенгі абдан ынтызар екенсіз, жақшы көреді екенсіз да. Ана менде ой жаралды, мүмкін сіз ұшындай тарихи фильм тартуға бір продюсерлік қылып көрсеңіз, жол болса ұшуға бір өзіңіз тартылып көрсеңіз, жол болса мүмкін қолдау қылсам деген ой жаралған жоқ біле? Ушундай ой болгон, 2-3 жылдан бери бул ой бизде жашап келе жатат. Бир жаш режиссер менен иштешип, Москвада окуган бир сценаристке кайрылып, анан бизде билесизби, чыгармачылык чөйрөдө, дин чөйрөсүндө, бардык чөйрөдө, ошол эле саясатта кадр мындай чыныгы кесипкөй адамды табуу, ошол ишин сүйүп, мындай ийине жеткире аткарган адамды табуу абдан кыйын нерсе экен. Ошон үчүн сиз айткандай кино тартуу, бир нерсени башынан аягына чейин жыйынтык чыгарып жасоо кесипкөй эмес адам менен бул өтө кыйын нерсе экен. Ошон үчүн унун үстүндө терең ойлонуп иштеш керек, анткени тарыхый деген сөздүн өзү бул ошол эл үчүн жоопкерчилик алуу деген нерсе да. Бул сен каалаган эле бир сериалды тартып кой эмес. Ошон үчүн балким качандыр бир кезде бир тарыхый дүйнөгө баш бага турган болсом, мен анда ошол жаатта дагы билим алышым керек деп ойлойм. Анткени биз ошол, мен биринчи кесибим актриса болгондуктан театр чөйрөсүндө жүргөндө ошол режиссерлорубуз, агайларыбыз айтып калчу, ар бир иште дилетант болбош керек деп. Ошон үчүн мен ошол актерлук кесипти дагы окудум, анан журналист болгом келди, аны дагы окудум. Анан динге келдим, ошол жерде дагы аз болсо дагы илимге баш багайын деп ошол жерде илим алмыш этип жүрөм. Ошон үчүн эгерде режиссер болуу качандыр бир менин оюма келип бышты дей турган болсом, окушум керек деп эсептейм. Өзүңүз ошондой эмдай сүйгөн каарманыңызга аткарып, роль аткарып сахнага же болсо киного тартылгыңыз келеби? Жок, азыр андай ой менде жок. Азыр тарыхый каарман сизге жакса дагылы? Жок, мен азыр адамдын чөйрөсү өзгөрөт экен, адамдын ою өзгөрөт экен, адамды билим, илим толуктайт экен, анан өстүрөт экен. Ошон үчүн ооба, баягы сенин маңызың ошол боюнча калышы мүмкүн. Маңызың дегенде кандай? Сен бош адам болсоң, бош бойдон каласың, динде деле бекем болсоң, бекем бойдон каласың, лидер болсоң, лидер бойдон каласың деген сыяктуу. Бирок мен азыр кыялдарым өзгөрдү, билесизби? Кичинекей кезимде ошол актриса болсом, элге таанылсам десем, мен азыр илим чөйрөсүнө абдан кызыгып жүрөм, илимге абдан кызыгып жүрөм. Бир күнүмдү китепсиз өткөзбөгөнгө абдан аракет кылам. Анан ошол бир илимде из калтырып, илимде бир ачылыштарды жасап жүргөн адамдарды суктанып карап, ошолордун лекциясын угуп, мен ушулардай бир эмгек жарата аламбы деп ошонун үстүндө ойлонуп жүрөм. Эң сонун экен да, анан мына өзүңүз айтмакчы, ошо дин жолуна түшкөнү сизди баягы теология багытында дагы билим алып жаткандыгыңызды укканым бар, ал түгүл диссертация коргойм, жактайм деген дагы тилектериңиз бар экен да. Анда келечекте сиз жогорку окуу жайларында дал ушул жаатта мындай сабак берсем, лекция окусам деген ниетиңиз барбы? Ооба, мага ушул нерсе колуман келип калаттыр иншаллах деп үмүт кылып жүрөм. Бул сизге мындай жүрөгүңүзгө дагы жакын болсо керек анда. Жүрөгүмө абдан жакын. Азыр ушул лекция окуп берип коюңуз деп чакырган учурларда билесизби, элге жеткирчү абдан көп маалымат бар экен. Ал менин жеке билгендигимден эмес, мен балким ошол мени окутуп аткан агайлардын бир пайызынын бир канча бөлүгүн эле билишим мүмкүн. Бирок ошону дагы билбеген адамдар бар. Ошол чөйрөгө мен иштеп койсом, анан аны башка бир дагы билярман мугалимдерге өткөзүп берип койсом, тепкичтен тепкичке көтөрүп отуруп, коомдун аң сезимин мындай тезирээк өстүрүп жиберсек деген бир дилгирленүү бар да менде. Көбүрөөк канчалык маалымат берсек, ошол эле адеп акылакты. Эми бул дин сөзсүз эле жоолукка оронуп эле үйгө намаз окуп отуруп калуу эмес да. Бул коомдун адеп акылагын, коомдун түшүнүгүн, коомдун бири бирине жакшылык каалоосун, боорорусун ойготуу, ушундай бир адамдык сонун сапаттарды үйрөтчү нерсе да. Ошондуктан ушул нерсеге аракет кылып жүрөм, кудай буюрса. Жана сиз айтып атпайсызбы, ошо дин маселеси тууралуу сөз болгондо чындыгында коомдо мындай бир пикирлер бирдей эмес да, эки ача, ал түгүл мындай улам улам жарылып бөлүнүп жарылуучулук бар да. Дегеним, мисалы биз бири бирибиздин пикирибизди сыйлай албайбыз көпчүлүк учурда, өзүбүздүн оюбузду таңуулайбыз, же болбосо башка бирөөнүн ою менен эсептешпейбиз деген сыяктуучу. Анан менде ой жаралат, негизи коом эмне деградация болуп баратабы анда? Терең суроо ушул. Мен жакында Facebook баракчасынан бир ушундай пикир уктум. Жакын арада бир жагымсыз көрүнүштөр болуп кетпедиби дин чөйрөсүндө? Анан ушул
Қараңғы елге қапыр молдо деген бір жазыптыр да, ой пікірім бірі. Демек, деп айтып атат, ұшол оқырмандан атын ұнтып қойдым, менің дағы пікірім ұшол нәрсеге түспілдір, ұшол үшін қайталап айтып қойын ұшол нәрсені. Бәлкен біз ұшол таза денге татықты емес біз бе азыр дегендей бір ойығып келтіріптір да, мен ұшол нәрсеге қошылам. Емнеге дегенде, мен өзімді ле мисал алып келгенде, 10 жылым бұрын мен кемелім, мен түшініктерім қандай еле дегенде, мен шындығында қорқып кеттім. Егерде 10 жыл бұрынғы мен түшінігім менен азыр бір 300 мен адам жашап жатқан болса, бұл қорқыныштың нәрсе. Дин жөнінде түшінігі жоқ, денесін ашып жүрі ұят екенін білбеген, анын бұл дүниеге келгендегі негізгі мақсаты емне екенін білбеген, 300 мен адам жашап жүрі тұрған болса, ошол 300 мен адам Құдайдан қорқпай тұрған болса, ал адамдар емнелерді қыла алады, қоғымға қандай жамандықтарды жасай алады, қоғымға қандай теріс әсерін тигізеді деген нәрсе, бұл шындығында қорқынышты мәселе. Ошол үшін біз бүгін бір жақсы сөз білсек, ошол жақсы сөзді үй білуімізге, достарымызға, жақындарымызға, біздің авторитетіміз кімге өтіп тұрған болса, ошоларға жеткізу міндеттүү түрде жеткізуіміз керек деп білемін. Айжанай, мына соңғы күндері ушул ажылыққа байланыштуу маселе муфтияттын, муфтийдин тегерегинде мындай бир топ чыңалууну жаратып барып анан басаңдагандай таасир калтырат. Жеке сизде кандай ой бар ушул жаатта? Эми саясат жагын айтпай эле коеюн, бул бардык адамдарга түшүнүктүү эле болуп турат го дейм, анткени жараткан бардык нерсени көрүп турат. Мен еш бир жамаатка кошулган эмесмин, кошулбайм. Мисалы, бул жамааттамын, бул жамаат жагат же жакпайт деп, анан мен бир жеке адам жагат же жакпайт деп такыр мамиле кылбайм. Эгер ошол адам Кудайдан коркуп, Кудай көргөзгөндө жол менен бара жатса, мен ал адамды жакшы көрөм, сыйлайм. Жеке ошо Азиретти муфтий максат ачы менен дагы эч кандай мамилем жок, бирок мусулман адам катары ал эч качан Алла Таала арам деген нерсени жасабайт деп мен чын жүрөгүмдөн ишенем. Же ишенгиңиз келет? Ишенем. Ишенесиз. Кыргызстанда ушул муфтий шайлоо маселеси сиздин оюңуз боюнча кандай өтүшү керек деген ойдосуз? Эми динди изилдеп келе турган болсок, бизде абдан кызык маселе, биз светтик өлкөдө жашайбыз, бирок анын ичинде дин менен жашаган адамдар абдан көп. Анан кээде келиндер кайрылып калат да, эже менде ушундай маселе жаралды, кандай кылып чечсем? Шарият менен чечемби, сот менен чечемби деп. Анан сот менен чечесиң албетте, бул светтик өлкө болгондон кийин. Эгер жеке бир үй бүлөңдө маселе болсо гана ошону шарият менен чечесиң. Анан эгерде бир мамлекеттик маселе болсо, сен ислам өлкөсү болбогондон кийин кандай аны шарият менен чечесиң? Ошондуктан бизде кырдаал абдан оор мусулмандарда көп 65% деп атат го, азыр статистика боюнча мусулмандар жашайт дейбиз, бирок ошол мусулмандар кандай кылып жашашты билбей турган оор кырдаалда жашайбыз чындыгында. Сиз мен карап көрсөм, мындай кыргыз саясатына караганда дүйнөлүк саясатка абдан кызыгарыңызды окуганым бар. Демек, дүйнөлүк саясатка кызыгуу түшүнүү үчүн мыкты күч, аналитика керек да. Демек, сизде мындай кызыгуу пайда болсо, анда жылка күчтүү болсо керек. Аны билбейм, бирок мен кичинекей кезимден китеп окуп чоңойгон кызмын. Мени таенем багып чоңойткон, анан эшикке чыгарчу маселе. Менин балалыгым китеп менен өткөн, менимче бул тааныш көрүнүш. Анан чоңойгондон баштап антикалык литературага кызыктым, анан кийин классикаларды окуп чыктым, анан Толстой менен оорудум бир жылдары, Чехов менен оорудум. Анан бир күнү агайым айтты, сен тилиң орусча болуп калды. Сахнада чыгып кыргыз тамгаларын орусча сүйлөп баштадың, сынган кылычты оку деп. Анан сынган кылычты окуп чыгып, саясаттын түбү сынган кылыч турбайбы дедим да. Эң сонун салышты. Ооба, эң сонун чыгарма экен. Анан азыр ушул кайсы гана жерге чакыруу болбосун, мен көбүнчө литератураны орус тилде окугандан тилиң орус тилге жатык болуп калат экен тилекке каршы. Анан сынган кылычты бир сыйра карай коем, кээ бир сөздөр эсиме келе түшөт, анан ошол боюнча сүйлөйм. Дүйнө жүзүндөгү саясатты эмнеге карайм десеңиз, азыр эми глобалдашуу заманы, өзүңдүн казаныңда өзүң кайнаган болбойт. Дүйнө жүзүндөгү абал сөзсүз түрдө бизге окшогон кичинекей мамлекеттерге таасирин берет. Биздин досторубуз ким, душмандарыбыз ким, тарыхта ким бизге душман болгон, ким бизге дос болгон, кимге ишенсек болот деген сыяктуу нерселерди өзүң үчүн, балдарыңдын келечеги үчүн билип коюш керек деп ойлойм. Анткени мен өзүм саясатка барайын
алайын деген деле ойым жок. Бирок мусулман катары мен ар тараптуу болуп, досту, душманды билип алайын деп ойлойм. Мына жолдошуңуз деле саясатчы эле да. Анан өз алдынча партия түптөгөн, төбөсү көрүнгөн киши болду. Менимче, азыркы саясатташкан коомдо деле сиздин таасирди, сиздин эл арасындагы таанымалдуулугуңузду таянгысы келген, пайдалангысы келген күчтөр аябай көп болуш керек да. Саясатта өз күчүңүздү сынап көр деген сунуштар көп болобу? Көп болот деп деле айта албайм, бул салыштырмалуу нерсе го, бирок мындай байма-бай сунуштар келип калат, бирок мен кайсы учурда келет ошондой сунуштар? Шайлоолордун алдында. Шайлоолордун алдында, аны ооба жакшы баамдадыңыз, анткени адамды колдоонун кызыкчылыгы кайсы учурда күчөйт? Сага абдан кысым болуп керек болуп жаткан учурда күчөйт. Жөнөкөй учурда адам сенин кимдигиңди баамдабашы деле мүмкүн. Ошол учурда издеп баштайт, кимдин идиреги бар экен, кимдин аркасынан эрчишти экен деген нерселер сөзсүз кээ бир адамдарды кайрылууга, кимдир бирөөлөргө мажбур кылышы мүмкүн. Бирок эми адам баласы эгер максатын билсе, бара турган жолу узак болсо, кыйын болсо, анча-мынча нерсеге кайрылууга убакыт жок болот да. Мен саясатты мындай жолдо баратканда бутка илешкен бир бүдөмүк нерсе катары кабыл алам. Менин жолумда бул нерсе жолдо болбош керек деп билем. Келечекте дагы бул нерсеге кайрылгыңыз келбейт? Жок, такыр. Балдарыңыз айтмакчы, баягы саясатка кызыгышат экен да. Бирок тилекке каршы сиз аны колдобойт экенсиз. Эмне үчүн мисалы көңүлүңүздү кайткылган жагдайлар барбы? Мүмкүн балдарыңыздын келечегин өзүңөр тандагыла деп койсоңуз деле болот беле, же мен жаңылышамбы? Бул жекерээк маселе болуп кетет, бирок үстүртөн айтып кетейин түшүнүктүү болуш үчүн. Ошол жолдошум чоң саясатка аралашып жүргөн учурда ушундай жагдайларга күбө болгон учурларым бар. Ошондон кийин көңүл калган. Анан ушу атасынын өлгөнүнөн кийин саясатка такыр жолобосун деп, мен кыргыз тилин билбесин деп балдар англис тилдүү мектепке бердим. Эне тилинде окуй эле коюшсун деп? Эне тилинде окубасын дедим, анткени кичинекей кезинен саясатка кызыгышты булар. Анан баягы атасынан кийин менде бир коркунуч пайда болду, эмнегедир жок, булар саясатка барбай эле коюшсун деп. Бирок болбойт экен бул нерсе кенде болсо. Эгер баланын акыл эси ошо менен күндө толукталып, кызыгуусу артып турса болбойт экен. Азыр эми тилди деле үйрөнүп алышты, саясатты деле үйрөнүп атышат. Эми сиз айткандай өздөрүн оюна коет окшойм. Эне тилинде эркин эле сүйлөшөбү? Бирөө эркин сүйлөбөйт тилекке каршы. Бул сизди ойлонтпойбу? Бул мени ойлонтот. Эми азыр адам деген ушундай экен да. Жаңылып, тажрыйбасынан бир таяк жеп, анан кийин оңолот экен да. Бул менен ушундай бир тажрыйбам болду. Тилекке каршы, өзүмө каршы иштеп калган. Азыр эми ошо эне тилди жакшылап коюунун үстүндө иштейбиз. Кыргыз жомокторун окуйбуз, кыргыз тилдүү китептерди окуйбуз. Багыма жараша балдарым китепти көп окуйт. Мен ойлойм, бул нерсени бат эле ордуна коюп. Балдарыңызга сенин атаң мына ушундай болчу, саясатта мындай эле, мамлекетчил эле деген сыяктуу түшүнүктөрдү мындай боюна сиңирип тарбиялап турасызбы? Сөзсүз ушул нерсени айтам, анткени балдарым жакшы бир нерсе кылганда атаң ушунчу эле, атаң берешен эле, туура кыласың балам, атаң ушундай кылчу эле деп сөзсүз ушул атасын үлгү кылганга абдан аракет кылам. Анткени бул жаш кезинен калган бала үчүн ата идеал болуп калат окшойт. Мен ушул нерсени байкадым. Анан балаң, атаң ушунчу эле балам дегенде булар өзгөчө кабыл алат. Анан ошол жакшы сапатын кайталап жасаганга аракет кылышат. Кесип тандоосуна сиздин таасирдин өзүңүз таасир эткенге аракет кыласызбы, жокпу? Ушуга чейин абдан аракет кылдым, жана жогоруда айтпадымбы, тилине чейин кийлигишип, булар тил билбесе кыргыз саясатына келе албайт деген ишенимде болдум да. Эми азыр чоңоюп калды, азыр сүйлөшүп атат. Биздин жашообузду өтө андай камакка албапа деп, ошон үчүн ооба. Демек алар дагы мындай өзүнчө эркин ой жүгүртүп өсүп келаткан балдар болуптур, э? Жакшы. Мына былтыр жайында сиз социалдык баракчаңызга мынтип жазыптырсыз да. Эл менен мамлекет ажырашып кеткен үй бүлөдөй болуп калды депчи. Бул сөзүңүздү мен окуп, анан ойлонуп көрдүм да. Чындыгында жаныңызга батып, ачууңузду келтирген жагдайлар болду беле?
Эмнеге мындай ой келди? Эмнеден улам жаралды? Көп жагдайлар болот. Маселен, акыркы эле учурдагы пандемиядагы кырдаалды алып көрөлү. Ошол учурда баарыбыз эле колдон келген жардамды берип аттык. Анан ушул кепеде болгон үйдө бир 4 баласы менен, 5 баласы менен жашаган үй бүлөлөрдү көрүп аттык да. Килограмм, 1 килограмм картошка, 1 шоро мындай максим жасап ичкен, аңы жетпеген. Анан ошолорду карап отуруп, тарыхты карап отуруп, исламдын тарыхын карап отуруп, ошондой адамдар мамлекеттин коргоосунда болуш керек экен. Мамлекет аларды багат экен. Азыр деле ошол Американы карабайсызбы? Албетте, салышты параллель жүргүзүү мүмкүн эмес, алардын экономикалык абалы менен биздики башка нерсе. Мен жоонган ошол камкордукту көрүп, абдан ичим күйдү, ызаландым, билесизби? Менин колуман көп нерсе келген жок, колуман келгенин ташыдым. Бирок колуман келбей калган үй бүлөлөрдү көрдүм, ачка калган. Ошон үчүн мамлекеттин камкордук көрбөгөнүнө өзүнүн элине, жок дегенде курсагын тойгузуп койбогонуна. 5 сомдук масканы 150 сомго таппай ээлеп жүрдүк ошол кезде. 10 килограмм унга жетпей ээлеп жүргөн элдер болду. Ошол учурда мен ушуну элестеттим. Азыркы биздин коомдогу абал ушундай. Эне менен атасы ажырашып кетсе дагы, бала эненин мойнунда калат дагы, ата өзүнчө мамлекет болуп кетет. Байкуш эне базарга чыгат, баласын сүйрөп алып, ар кимдин полун жууйт, же болбосо мигрант болуп кетет, анан баласы ошентип талаада калып атпайбы? А бирок биз чоң сөздөрдү сүйлөйбүз. Эне бул тарбиячы, эне бул мектеп, эне бул медресе, бирок кана ушул камкордук энеге деген сыяктуу, ошол энеге кандай камкордук көрө турган болсо, мамлекет элине да ошондой камкордук көрсө болбойт беле деген бир жүрөктөн чыккан сөз эле. Өзүңүздү да ийгиликтүү ишкер айымдардын катарындамын деп эсептейсизби? Өзүмдү ишкер деп эсептебейм го. Эсептебейм. Дизайнермин деп дагы эсептебейм. Адамдар баягы өздөрү эле тааныштырганда дизайнер, ишкер деп тааныштырып кое берет. Анан алардын жумушуна кийлигишпейин деп мен унчукпай кала берем. Акчага болгон мамилеңиз кандай? Мисалы, көп тапкандардын катарындасызбы же көп куруткондордунбу? Акчаны огу жок такыр курутпайм. Мисалы, жалгызбай аялдардын баардыгы ошондой болсо керек деп ойлойм. Албетте рыскыны жараткан берет деңизчи. Сен рыскың түгөнгөн күнү бул дүйнө менен кош айтышасың. Бирок эмне бар, не жок деген заманда азыр. Үч балаң турса, жалгыз бой эне болсоң, жок, акчаны куротпогонго аракет кылам. Көп табасызбы? Кудайга шүгүр, бирок билесизби, мен жанагы адамдардын катарында эмесмин. Акыркы маркадагы эмне машина чыкты, эмне телефон чыкты, эмне кийим чыкты дейм. Мен бир кийимди 10 жыл кийип жүрө беришим мүмкүн. Машинем деле арзан. Өткөндө бир кыздар келип, эмнеге арзан машина айдап жүрөсүң дейт да. Менимче мен кандай машина айдасам деле ошол эле айжанмын деп ойлойм. Мен өзүмдүн үстүндө иштөө менен алекмин азыр. Балдарымдын билимине, балдарымдын ден соолугуна көңүл бурам. Чындыгында ошого убактым деле жок. Жаңы телефон чыгыптыр, анан жаңы көйнөк чыгыптыр дегенге. Жолдошу бар аялдын таянары болот, эркелейт, бирок биз тескерисинче ар тараптан бышык болгонго аракет кылабыз деп да айтыпсыз да. Негизи коомдогу күчтүү аял ким сиз үчүн? Анан деги эле күчтүү аял болуунун минус плюс жактары барбы, жокпу? Күчтүү аял, сиз айткандай, айла жоктон күчтүү болгон аялдар. Булар эми жесир калган же ажырашып кеткен, ар кандай ушундай тагдырдын сыноолоруна туш келген аял дегенде эми кандай? Ал аял жалгыз бой болсо, балким күчтүү болбошу мүмкүн, бирок балдарың турганда күчтүү болууга аргасызсың. Таянарың жалгыз жараткан болот, бирок адам болгондон кийин сен көзүң менен көрүп турган бир таянычың болуш керек экен жаныңда. Ал апаң болсун, күйөөң болсун, бирөө болуш керек. Ошон үчүн сен күчтүү болбосоң, өзүң гана тепсеңде да калбастан балдарың дагы калып калышы мүмкүн. Сен ар кайсыздан күчтүү болосуң. Демек күчтүү аялдын плюстары көп экен да? Күчтүү аялдын минустары көбүрөөк го дейм. Анткени ал аял күчтүү болгону менен психологиялык жактан өтө көп терс таасирлерин тийгизет. Ал көз жашын көргөзбөгөнгө аракет кылат, ал жатып калбаганга аракет кылат, ал ооруса дагы туруп басууга милдеттүү болот. Ал бүгүн акча таппай эле койсом болот деген маселе жок, ал сөзсүз табыш керек ошол акчаны ал күнү. Ошон үчүн кыйыныраак. Албетте башыңыздан сиздин мындай оор сыноолор өттү да, анан сизди жакшы билгендер айжан айым мындай өжөр аялзатынын катарына кирет деп айтып жүрүшөт да.
Айтмакчы, бала кезде өзіңіз болса, мен эгоист болчумун деп айтыпсыз. Азыр деле ошондо эгоистиңиз калдыбы дегеле, мындай адамдын кулк мүнөзүн өзгөртүүгө болот бекен жылдардын өтүшү мененчи? Кулк мүнөз дегенде кандай? Сущность адамдын негизги маңызы өзгөрбөйт, э? Маселен, ошо динде деле умур динге чейин кандай кайраттуу болсо, ошондой болгон. Абубакыр деле Аллах андан разы болсун, динге чейин кандай дипломат болсо, динде да ошондой болгон. Бир гана өзүңдүн терс адаттарыңан арыласың, э? Маселен, калп айтсаң, калп айтпайсың деген сыяктуу, урушчаак болсоң, же мындан өч алам десең, ошолоруңду калтырасың. Бирок көктүгүн көк боюнча калат. Ак көңүл болсоң, ак көңүл боюнча каласың. Берешен болсоң, берешен боюнча каласың. Бул сенин негизги мындай маңызың адам катары. Аллах сени кандай жараткан болсо, ошол нерсең өзгөрбөйт. Бирок жанагындай терс өзүңдүн адаттарыңды өзгөртүү үчүн ондогон жылдар керек экен, билесизби? Эми эле жакшы болдум десең, кайра эле эмоцияң акылдын үстүнө чыгып кете берет экен да. Бул нерсе үчүн абдан кыйын. Өзүңдүн үстүңөн иштеп, өзүңдү желкеден алып тургузуп, улам өзүңө критика айтып ушинтип иштеш керек экен. Анан мага айтып калышат, сизге критика айткан адамдарга кандай кабыл аласың депчи, балким сизде да ушул суроо бардыр. Мен критикага жеткизбей эле критикалап коем өзүмдү деп күлүп калам да. Антпесең адам өзгөрүү кыйын экен. Бирок ондогон жылдар керек экен буга. Эгоистсизби? Эгоист дегенде бул нерсенин дагы маанисин мен түшүндүм. Мен уккан сөзүмдүн баарын мындай издеп, бирөөнүн пикирлери менен, менден жакшы билген адамдардын пикирлери менен эсептешкенге абдан аракет кылам. Анан мындай здоровый эгоизм деген болот да, ушул нерсе болуш керек экен, билесизби? Мен аны балдарымда да бар эле ушул нерсени кантип тарбияладым. Үйгө бир килограмм алма алып барып койсоң, баарын жеп коюшат да. Бир килограмм шоколад алып барсаң, баарын жеп коет. А менчи деген боюнча каласың да. Көрсө биз балдарды ушинтип өзүмчүл кылып тарбиялап коет экенбиз. Андан кийин токто дедим дагы, мен бул акчаны таап атсам, эртеден кечке эшикте жүрсөм, мен ойлогон бирөө жокпу деп туруп, төрт алма алып барып коем, төрт шоколад алып барып коем, үчөөсүлөрдүкү бирөө меники дейм. Ушул нерсе болуш керек экен. Үйдө өзүңдүн ордуң, биринчи сага тамак салып коюу деген, кыргыздарда сонун салт бар үйдүн башчысына. Апам келгиче тамак жебей туралы деген нерсени, ушул нерселерге адам өзүн өзү сыйлап, өзүнүн ордун коюп бербесе, коомдо түгүл балдарың деле ошол агым менен кетип калышы мүмкүн экен. Балдарга мындай тарбия берүүдө жеке өзүңүздүн бир рецепт барбы? Мен балдарды жаман сөз айтпайм. Рецебим балким ушул. Анан өзүм жасабаган нерсени такыр талап кылбайм. Анткени менин балдарым укпайт өзүм жасабаган нерсени айтсам. Анан балдарды урушканда, эгер бир күнөө кылып же бир катай иш кылып койсо, ар бирөөнү бирден-бирден чакырып алып айтам. Мисалы, бирөө күнөө кылса, экөөнүн көзүнчө тигини бозала кылып урушпаганга аракет кылам. Эркелеткенде дагы жакшы бир жагын айта турган болсом, маселен, бир нерсени китепте окуп кел десем, үчөөнүн бирөө жакшы окуйт да, экөө анча деле жакшы окуйт. Анан көрдүңөрбү, бул жакшы окуду деп тигил экөөнү сындыргым келбейт да. Тигин өзүнчө акырын чакырып туруп, өзүнчө өзүнүн көзүнө мактайм. Тигил экөөнү азаматтар аракет кылгыла деп коем. Ушул нерселерим бар. Сонун. Бала кезиңизде сулуу аял болгум келчү деп айтыпсыз да. Анан сулуу таанымал аял заты болдуңуз. Негизи сулуулукка болгон көз карашыңыз жылдардын өтүшү менен өзгөрдүбү, жокпу? Өзгөргөн жок. Маселен, бырышты, бетке түшкөн бырышты менин билишимче 99% айымдар трагедия кылат экен да. Мен ушул нерсени трагедия кылганым жок. Сизде бырыш жок экен да. Жок, бырыш деле бар. Анан бирок такыр ушуну трагедия кылган жокмун. Бир пластика жасатайын, ошону жок кылайын, көрүнбөй калсын деп. Мен ушул жөнүндө дагы бир жазганым бар эле. Бул бырыштар сенин кандай жашап өткөнүңдүн сүрөтү деп. Бул сенин бетиңде өзүңдүн жашооңдун тагдырыңдын сүрөтү тартылып турат да. Ошон үчүн бул нерсени өзгөртүүнүн кереги жок. Анан адам билим алып аткан адамда башкача бир энергетика болуп турат экен. Менин илимий жетекчим бар 80 жашта, Кытайбек Өтөров деп. Ушунчалык зээндүү, чыйрак адам десеңиз, ушул адамды көрүп абдан суктанам да, 80 жашта. Мен качан ушул агайдай болуп, качан билем? Качан ушинтип илимий статьяларды жазып калам деп ойлонуп жүрүп, анан бир мээ жөнүндө китеп окуп калдым да. Илимде жүргөн адамдар көрсө 10% башкалардан зээндүүрөөк, чыйрак, анан узагыраак жашайт экен. Мээ жашыраак болот экен. Ошон үчүн
аялзат өзүнүн дагы бир сулуу жаш сакталып калуусу үчүн дайыма токтолбой үзгүлтүксүз илим алыш керек. А жеке өзүңүз мындай сулуулугуңузга, келбетиңизге дайым кам көрөсүзбү? Же бул сиз үчүн экинчи, үчүнчү маселе? Жок, бул классикалык түрдө эле, кадимкидей эле. Аялдарда эле бир айда бир косметологко барып, эртең мененки кечки кремдер деген сыяктуу атайлап башка эч нерсе болбойт. Бук болуп ыйлаган учуруңуз болобу? Болот. Эмне үчүн? Эмнеге? Көбүнчө маселен ушул жолдошум эле тууралуу бул нерсе. Убакыт бардык нерсени айыктырат дейт, бирок убакыт өткөн сайын кусалык күчөйт. Кээде ошол нерселер болушу мүмкүн, жакын адамдарыңды эстеп аларды кайруу мүмкүн эмесин эстегенде, алар менен сүйлөшкөн учурларыңды эстейсиң, бир кусалык болот, болот менде катары. Журналистика адистиги боюнча дагы билим алдыңыз да, анан мындай жеке өзүңүз автордук бир долбоорду ачып, бир телевиденияга сунуштасаңыз, менимче сизден эч ким качпас эле, эшигин ачып чакырат беле. Дароо эле. Мен өзүмдү кайсы деңгээлге алып барам деп ойлойм, билбейм. Бирок окуп бүтүп алып, бүтөөрү менен менимче заман өзгөрүп кеткендей, билим дагы жогорулап кеткендей сезилип эле, мен өзүмдү критикалап отура берем. Мен азыр даяр эмесмин, азыр билбейм деп динде дагы ушинтип көпкө чейин жүрдүм. Бир сөздү укканга чейин, бир жолу бир жыйынга барып калдым дагы бир устазын айтканын уктум. Зекетти дейт, жалпылап айтканда 2.5% берип кутулуп кетесиңер, бирок илимди 100%-ге беришиңер керек. Да? Ошондон баштап коркуп, анан байкасаңыз мен былтыр 2 жыл болду лекцияларымды жазап баштаганыма. Көрсө билгениң менен милдеттүү түрдө бөлүшүш керек экен. Болбосо буга дагы чыгынбайт элем. Мен азырынча билбейм, үйрөнө элекмин деп жүрө берет элем. Менин ушундай бир мүнөзүм бар экен. Жалкы эмессиз? Жалкомун. Жолугушууларда, коомдук жайларда сизди көргөндө мындай түн адамдай таасир калтырат да мага. Мүмкүн мен жаңылышып жатат чыгармын. Анан жан дүйнөңүздө, мындай жүрөгүңүздө эмне майрам кылат сиздин? Кайсы учурда майрам болуп, маанайыңыз жарыкып кубанасыз? Балдарыңдын ийгилиги маанайды абдан жакшыртышы мүмкүн, бирок мен көбүнчө китептерди бир 5-6 китепти коюп алып, анан бир нерсе маалымат издеп окуйм да, ошол бир маалымат издеп атып, күтүлбөгөн бир нерсени таап алам, сонун бир ачылышы өзүм үчүн жасап, же көптөн бери бүдөмүк болуп жүргөн бир оюма илимий тастыктоо таап алам. Ошол кезде аябай жан дүйнөм жыргайт да. Мен анан кыздар түшүнбөйт да, айтып калам, жан көйнөк сатып алып атканда жыргайсыңарбы десем, ооба дейт, ошондой деп коем да, ошол сыяктуу. Курбуларыңыз көппү? Жок, аз. Эмне үчүн? Мени ушу сиз айткандай адамдар бир мизантроп деп ойлойт болуш керек, бирок адамдарды жаман деле көрбөйм, жакшы эле көрөм, бирок абдан мындай жакын мамилеге жок окшойм. Багы аял затынын мындай курбусу азыраак болот деген ойго кошуласызбы, жокпу? Жок, менин 5-6 курбум бар. Жанагы мени без макияжа билет дегендей да, менин ички дүйнөмдү билген курбуларым бар. Менимче жакшы дос көп болбойт го, сырдаш досторуң азыраак болсо керек. Сиз өзүңүздүчү балдарга кандай эне деп эсептейсиз? Мен балдарга мындай изденүүнүн үстүндө жүргөн энемин го деп ойлойм. Жөн жерден балдардан бир нерсени талап кыла бербейм. Өзүм изденип жүргөн, өзүм билген нерселер менен бөлүшөм. Анан ошол нерселерим балдарга үлгү болот го деп үмүт кылам. Сизде мындай азыр жашсыз, потенциал бар, дин жаатында билим алып атасыз дегендейчи. Бирок сизди ушул кызматка чакырса, барып иштегенге даяр белеңиз? Жок, эч бир кызматка барбайм. Бул мен үчүн принципиалдуу нерсе. Мен өзүмдүн багытымды аныктагам. Менин өжөрлүгүм бар. Мен ошо кенедей 4-5 жашымда койгон максатыма жетип, ошо театрга жетип, сахнага жетип, киного жеттим. Бирок ошол нерселерге жеткенден кийин бул нерсе жеткен чек эмес экенин байкап туруп, анан мен динге кеттим да. Динге келгенден кийин мен илимди көрдүм. Илимдин чеги жок экенин көрдүм, түбү жок экенин көрдүм. Мени кызыктырып алып кете турган ушул багыт экенин түшүндүм. Ушул нерседен рахат алып атам. Ушул жааттан чыкпайм го.
Кудай бұйырса. А жеке профессионалдық кесибиңизге байланышты, мисалы театрдан жаш актер, актрисалар келип, тажрыйбаңыз менен бөлүшүңүз десе, даярсыз бы? Же мындан да алыстап кеттиңиз бе? Жок. Ал нерсеге биринчиден уактым дагы жок. Экинчиден ова бул театрдан кеткениме 10 жылдан ашып калды. Бул мага бир аз чоочунураак болуп калды. Анын үстүнөн бөдөнөнү сойсо да касапчы сойсун дейт. Азыр абдан сонун кесипкөй актер, актрисалар бар. Мен алардын ичине кыянатчылык кылып аткандай болуп калам. Алардын иши деп эсептейм. Өзүңүздү эмне өзүңүздөн чыгарат да? Алдаган жоопкерчиликсиздик. Кечиримдүү адамсызбы? Кийин үйрөндүм. Кечиргенди кийин үйрөндүм. Динге келгени. Болбосо кичинекей кезимдеги ар бир сөздү уккандарымды эстеп калып, тизип коюп, ага, убагы келгенде дей берчүмүн да. Жана жогоруда айтып өттүк го, өзүңдүн үстүндө иштөө абдан кыйын нерсе экен. Ошол адамдардын баарынын астына барып көрдүм. Бардым, кечирдим. Ошол адамдарды кечирип сүйлөшкөндөн кийин динде жүргөн адамдар айтты да, кантип ошол адамды кайра барып сүйлөштүм деген. Өзүңүз таарынтып алгандардан дагы барып кечирим сурадыңыз. Албетте, өзүн таарынткан адамдар да көп болот, кечирим сурадым. Айтыңызчы, сизден журналисттер адатта абдан көп маек алса керек. Анан баарынан качкан, маек бергиңиз келбеген учурлар болобу, жокпу? Көп качам. Сизге, сиз биринчи адамсыз го, кимге макул болдум. Эми мен ойлойм да, интервью бериш үчүн сен адамдарга биринчи кызык болушуң керек, экинчиден жасап аткан бир кызык ишиң болуш керек. Адамдар ии ушул ишти ким кандай жасап атыптыр деген. Анан жөн эле көйнөгүмдү айтайын, анан сөйкөмдү айтайын деген интервьюлардан алысыраак эле болгонубуз жакшы, анткени жашыбыз деле. Ал жаштан өттүк, сахнада жүрбөгөндөн кийин олуттуураак эле болуш керек го деп ойлойм. Сизге анда чоң рахмат, ийгилик каалайм. Чоң рахмат.